Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Талайбек Сарыбашев жумуштан кетип, анын ордуна Айбек Жунушалиев келди. Бул көрүнүш эч кимди таң калтырбайт болуш керек, анткени бул орундагылар байпак которгондой алмашып турат. Негизи эле октябрь окуясынан кийин тагыраагы 11 айдын ичинде ким Бишкек шаарын канча убакытка башкарды? Толук айтып беребиз. Атым Фатима. Биз менен болуңуздар. Парламенттик шайлоодон кийинки башаламандыктан улам 5 октябрда Азиз Сурахматов жумуштан кеткен. Анын ордуна шаардагы кырдаалды көзөмөлдөө боюнча координациялык кеңеш аттуу уюм Жоошбек Кояналиевди кызматка алып келет. Ал буга чейин мамлекеттик каттоо кызматында иштеген, коомчулукка өзүн элдик мэр деп тааныштырган. Вас кто-то назначил или вы сами пришли, просто сказали, я буду мэром? Я сам пришел, сел. Народ посадил. Народ посадил. Баарынан кызыгы Кояналиевди жумушка алып келген уюм бир күндөн соң оюн өзгөртүп, ошол эле кызмат ордуна Мирлан Бичтаевди алып келген. Бирок буга дагы мэрлик кызмат көпкө буйруган эмес. 15 сааттан кийин кызмат ордун бошотуп берген. Анын ордуна мурдагы вице-мэр Алмаз Бакитаев келген. 8 октябрда Сурахматов кайрадан кызматка келген. Я не хотел конфликта, поэтому я решил пока временно работать на удаленке. Но я работал, я с акимами работал. Все вопросы, связанные с дружинами, все вопросы, связанные с жизнедеятельностью нашего города, я обеспечивал по телефону. Бирок 20 октябрда өзүнүн ордуна бир канча кылмыш иштери менен соттолгон Нариман Тулеевди дайындап кеткен. И команда мэрии под руководством Наримана Тажболотовича обязательно завершит все работы. У Наримана Тажболотовича есть новые планы. И я надеюсь, я уверен, что Нариман Тажболотович сделает нашу столицу еще лучше. Шаардыктар бул көрүнүшкө нааразы болуп, мэриянын алдында бир канча жолу митинг өткөргөн. Эй, Нариман! Кайда отурасың? Өзүң чык, ато кирип барабыз. Нариман! Келсин! Нариман! Келсин! Нариман! Келсин! Нариман! Келсин! Мындан улам 22 октябрда Тулеев кызматтан кетүүгө аргасыз болот. Ошентип 22 күн ичинде 6 мэр алмашат. Булардын баары расмий дайындалган эмес, анткени ал учурда өлкөдө саясий башаламандык орноп турган. 27 октябрда өкмөттүн жана президенттин милдетин аткарган Садыр Жапаров бул тизгинди Балбак Төлөбаевга берет. Ал буга чейин Ысык Көл облусун жетектеп келген. 105 күндөн кийин Балбак Төлөбаев бул орундуктан бошотулат. 9 февралда эртең менен Бишкек шаарынын мэрлигине Эрмек Нургазыев дайындалат. Бирок түштөн кийин жумуштан кеткен. Ал элдин эсинде бир аялга кол көтөргөндүгү менен калды. Андан кийин бул орунда Бактыбек Кудайбергенов 173 күн кызмат өтөдү. 2 августта Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп Талайбек Сарыбашев келди. Ал буга чейин 3 жыл Ош шаарын жетектеген. Баса Темиров Лайфтын журналисттери Сарыбашевдин Оштогу хан сарайы тууралуу иликтөө тарткан. Дом Матраимовых по сравнению с особняком ошского мэра, мягко говоря, полная фигня. И что недвижимость оформили на сестру Сарыбашева. 10 күндөн кийин Сарыбашев өз каалоосу менен кызматтан кетип, менин кызматты ташуумда эч кандай саясат жок. Бул менин айрым себептерге байланыштуу жеке өзүмдүн чечимим. Анын ордуна Айбек Жунушалиев келди. Шаардык кеңеш 26 августта шайлоо өткөрүп, жаңы мэрди тандайт. Эгер андан Жунушалиев өтпөй калса, кызмат ордун бошотуп берүүгө туура келет. Ошентип 11 айда 11 мэр алмашканын көрдүк. Негизи эле биздин Бишкек шаарыбыздын өнүгүшү үчүн дагы канча мэр алмашышы керек? Комментарийге оюңузду калтырыңыз.